блбүгүн биз айта турган инсан жападан жалгыз мусулмандарды колдоп келе жаткан учурдагы туркиянын президенти режеп тайып эрдоган жөнүндө болот ал кишини үч түрдүү тайпа жек көрөт биринчи бул хабариждер такфирийлер анын себеби шарият менен башкарбайт ал тогут кафир мушрик деп айтышат эр дуганды эч кандай далили жок такфирдин жахил өздөрүнөн башка эч кимди мусулман деп билбейт бул биринчи экинчи бул матхалилер анын себеби өздөрү кудай катары билип бил алган падышасы саудиянын падышасы өзүнүн бийлигин сактап калыш үчүн эрдоганга душман болгон ошонун себебинен булар дагы жек көрөт бул экинчи үчүнчү бул кафирлер секуляристтер туркияга куфр системаны алып келе албай аткандар баары жаман көрөт бул үчүнчү эми ахлиснан манхажи кандай биз айтабыз эрдоганды ал бир намаз окуган динге көз карашы жакшы диний түшүнүгү бар мусулмандарды колдоп келе аткан мусулман бир тууганыбыз деп айтабыз анын кээ бир туура эмес иштерин сындайбыз кошулбайбыз кээ бир пайдалуу жакшы иштерин колдойбуз ал эрдоган эмес ким болбосун биздин жол ошондой ах суннанын жолу туура ишинде көмөктөшөбүз туура эмес иш кылып аткан болсо аны токтотуп коебуз аны тыйып коебуз а қарсы болобуз эмнеге бүгүн үмөт эрдоганды колдоп ага ишеним артып кел атат анын бир канча себептери бар мына мисалга алсак акш иерусалимди израилдики деп тааныганда эрдогандан башка араб дүйнөсүнөн болобу башка мусулман мамлекеттеринен болобу ким каршылык билдирип чыкты эч ким үн аткан жок же мьянма рохинжи элин геноцид кылганда эрдогандан башка ким сүйлөдү ким каршылык билдирди керек болсо өзү жеке кабар алып бүгүн дагы жардам берип келе атат аларга мына палестина элин израиль палестина эли үчүн биздин душманыбыз иерусалимди биз келечекте алабыз деп ачык билдирүү жасап келе атат бүгүн дагы бир дагы падыша андай сөз сүйлөй албайт же кытай уйгурларды кордоп келип атканда учурунда геноцид деп атаган аны жалгыз мусулман башчыды геноцид деп атаган эми акыркы учурлар ал башка маселе андан башка сириядан үч жарым миллион качкынды үч жарым миллион мусулманды өзүнүн мекенине батырып аларды багып келе жатат кайсы араб мамлекети ошончо качканды қабыл алды сириядан биздин мусулман боордошторубуз деп керек болсо өздөрүнүн чек араларын жаап алды ошон үчүн европага алып кетип атышат мусулмандарды колдоо мусулмандарга күйүү деген ушунчалык болот да ким ушул туркияда эрдогандай ким ошондой мусулмандар үчүн күйүп атат мына сирия болобу ливия азербайжанбы бүгүн кажерде кафир менен мусулман согушуп атса сөзсүз туркиянын армиясы мусулмандарды колдоп кирип атат дагы не кылыш керек учурунда кафирлер менен биригип алып Туркияға мусулмандарга қарсы болуп аткан душман болуп аткан сауд арабия мына бүгін трамп кетип қалып қолдау таппай америкадан жалдырап келди го эрдоганасына бизди корго бизди шиялар коркутуп атат деп жоқ силердин қылған кылыгыңар үшін сіздерге эч кандай жардам жоқ деп қойса болады эле бірақ анткен жоқ мусулман бір туугандарыбызды коргойбуз деп әскерлерін жіберді мына ким Мұнафиқ ким мусульмандар үшін күйген адам экени билинип атат дагы жакшы кадамдардын бири орто азия түрк тилдүү элдердин баарынын башын бириктирип россиянын таасиринен алыстатып бирдиктүү туран өлкөсүн куруунун көзү балат бул даг колдоого татый турган иш негизи бүгүн батыштан келип аткан баардык баскынчы саясатка үммөттөн жалгыз каршы туруп аткан эрдоган аны баары көрүп атат эми ушуларды көрүп ушундай иштерин көрүп туруп салыштырып билип туруп мен мусулманмын деген адам акыл эссүү адам кимди колдош керек эмне кылыш керек дагы бир айта кетчү эрдиги өткөн жылы бүткүл христиан ааламынын каршылыгына карабастан кылымдар бою келжаткан ая сафия чиркөөсүн мечитке айлантканы бул деген мечит көбөйүп калды деген эмес бул христиандардын үстүнөн саясий жеңиш болуп бааланды биз дайым саудия менен туркияны салыштырганыбыздын себеби мусафа кемали атаүр башынан эле светтик куфр мамлекет орнотуп кеткен мына ушундой куфур мамлекетке президент болуп эрдоган келип алат ал эми сауд бүгүнкү падышасы ата бабалары таухидти ислам шарияты менен башкарылган мамлекет мамлекетке падыша болуп келип атат бирок жылдан жылга эрдоган куфур мыйзамдарды исламдаштырып аткан болсо алар тескерисинче таухид мыйзамдарын куфур мыйзамдарга алмаштырып атат мына экөөнүн айырмасы бүгүн эрдоганды мушрик деп айтып аткан хабаржидерге хизбут тахрир болобу же ислам мамлекети болобу аларга суроо бериш керек мына силер халифат халифат деп халифат үчүн согушуп атасыңар халифаты кура алдыңарбы колуңардан келдиби деп сұрау бериш керек каякта колунан келет жоқ болды ғой өздері қандай тоскоолдуктар бар екен дүние жүзү қарсы чыга екен дал ошондой эле дағы дүние дүйнө қарсы шығады чыгат бүт куфр мамлекеттер қарсы шығады бүгін ислам мемлекетін орнотуу ислам мыйзамдарын орнотуу өтө оор президент болсаң эле бұл оюнчук емес америка европа сияқты дөө мамлекеттер қарсы шығады санкция кылат өзінің жерін өзінің елінде 80 пайыз европа кеткен ел бар Дөде болған оппозиция деген бар бул ойыншық емес бір күндө барып мыйзамды шариятка негиздеп коюу мына бир парламенттен президенттік басқаруға он жылдан ашық уақыт кетті. ошону алмаштырыш үшін осындай бузулган мамлекетке падыша болуп келіп қолынан келісінше тоскоолдуктарга карабастан исламдаштырып атканына алла разы болсын біз рахмат дешибиз керек керек болсо колдон келген жардамыбызды беришибиз керек мындай адамдарга мына акыркы эле бир айды алсак канча куфур мыйзамдарды жокко чыгарды мисалы окуу жайларда мектептерде ата түрккө деген нерсени алып салды ата түрктүн өзүнүн сүрөттөрүн тыйындарын алып салып атат андан кийин мына феминисттерге арналган стамбул келишиминен чыгып ке кетти канчалаган иштерди кылып атат себеби анын эки миң жыйырма үчүнчү жылы түркиянын жүз жылдыгы болот мына ошого исламга ылайыкташкан жаңы конституцияны кабыл алабыз деген ниетте барат эрдогандын диндеги мазхабы суфий экенин билебиз эми суфи экен деп жеке этикатын кармап алып башка кылып аткан жакшы иштерин жокко чыгарбайбыз биз аны матхалидер алат биз андай кылбайбыз мисалы умар мухтар имам шамилдер аларды муджахид эл жерин коргогон кафирлерге каршы жихад кылган кармандар деп да билебиз го мына ушулар дагы суфий болгон эми суфий экен деп алардын кылып аткан эрдигин эч ким жокко чыгара албайт мына дал ошондой эле эрдоганда ошулардын эч кандай айырмасы жок анын жеке этикаты башка эл үчүн кызмат кылып аткан ал башка негизи эле бизге падышалардын кандай мазхабта кандай бидаат кандай кемчиликтери бар ага караганда бизге эл үчүн эмне кылып атат үммөт үчүн кандай жардам берип атат эмне иштерди кылып атат ошол маанилүүрөак бизге себеби жеке өзүнүн кылып аткан бидааттары өзүнүн кемчиликтери өзүнүн туура эмес этикаттары үчүн аллахтын астына өзү жооп берет бизге эл үчүн кандай саясат алып жүр алып барып атат мына ошосу бизге маанилүүрөак ал эми аалымдар болсо ал акыйдасына анын мазхабынаана карасаң болот бул падышалар үчүн падышалар бүт қайсы кайсы мазхаб болбосун баары үчүн жооп бергендиктен алардын кылып аткан ишине карайбыз биз мына бир мисал бүгүн араб падышалары салафилер ахлсүн акыйдасында болгону менен кылган иштери болады. болуп атат биз аны кантип жакшы б... деп айтабыз эми а кантип баш ийесин кылган иштери куфур мусулмандарга каршы иштеп аткан болсо ачыктан ачык ақық. ал ахиретте бул кылган иштери ахиретте салафий болгону акыйдасы салафий болгону эч кандай жардам бербейт акыйдасы бузук болгону менен акыйдасында кемчилик болгону менен бирок үммөт үчүн күйүп мусулман деп күйүп аткан адамдардын иншаллах ахиретте аллах таала кемчиликтерин күнөөлөрүн кечирет деп үмүт кылабыз араб өлкөлөрү эмне кылып атат бүгүн мына бириккен араб эмираттары бахрейн Марокко, иордания баардыгы израиль менен достошту бүгүн мусулмандарды кырып аткан кордоп аткан израиль менен дос болуштуго америка болгондо дагы американын кафирдин буйругунун астында болуп атат ошол жерге келип жерад кушне мо кафир ах трамптын күйөө баласы келип еврей ошо келип туруп бүт мусулмандарды ошолорго багынтырып достоштуруп берип атат мына бириккен араб эмираттары мунафиқ падышасы биздин душманыбыз түркия деп атат бирок израилге он миллиард долларлык инвестиция жолдойбуз деп атат сауд аравия жарым жартылай достошту өзүнүн эшиктерин ачып берип атат бирок ошол эле учурда туркия душман экен туркияга каршы египеттин падышасы синдих могу абдулфатта хассиси францияга кошулуп туркияга каршы аскердик машыгууларын өткөрүп атат біріккен араб эмираттарынын падышасы мусулман болған катар менен туркияга бойкот қылып тұрып пайғамбарымызды шылғындаған андан да миң есе төмен болған францияға экономикалық жардам көрсөтөбүз деп шықты муну жөнөкөй адам билет да муну куфр экенин бирок аны колдоп атат кимдер колдогонун жакшы білеміз. саудия болса кытайларды уйгурларды қытайларға өткөрүп беріп атып біз алар өздерінің жарандарын не кылса өздері билет біз аларды өткөрүп береміз деп ачык айтып чыгып мына катар менен канча жыл болды қатарды байкот кылып жүріп кече күні трамптын буйругу менен катар менен достошту кайра бирикти жарашты эгер андай трамптын буйругу болбогондо булар жарашпайт эле эми ошого карабастан эмне болгон тагдырда дагы мусулмандар араб мамлекеттери түрктөр баардык мамлекет чоң мамлекеттер биригип атканы бизди сүйүндүрөт биримдик болуш керек мындан ары мындай келишпестиктер мындай бөлүнүп жарылулар болбосун андай каалабайбыз биз учурунда кытайдын уйгурларга каршы кылмышын айыптап келип аткан эрдоган эмнеге бүгүн ал сөзүнөн карманып атат анын себеби ковидке каршы дарыны сатып алуу жана башка экономикалык жактан көз каранды болуп калды кытайга аны дагы түшүнүү менен карайбыз бирок кече күнү анын элчиси менен кытайдын элчиси менен жолугушууда тышкы иштер министри мехмед шшогу айтты биз уйгурларды кытайга кайтарып бербейбиз деп ишеничтүү түрдө айтты бул жагы жакшы жана уйгурлар жөнүндө дагы суроо узаттык деп билдирди эми иншаллах калганын убакыт көрсөтөт бирок өкүнүчтүүсү бүгүн канада британия америка евро биримдик мусулмандар үчүн уйгурлар үчүн кытайга санкция кылып кытайга каршы чыгып аткан учурда мусулмандардан бир дагы өлкө каршы чыкпай атканы ушул өкүндүрүп атат бизди мусулмандардын ушундай абалга келип калганы өкүндүрөт кандай болгондо дагы аллах таала мусулмандарды бири бирине жакшылыкта жардам берүүгө буйруган жакшы иштерди колдой беребиз жаман иштерди колдобойбуз тескерисинче каршы болобуз ошондуктан пайда зыянды карап иш тутулат шариятта дагы эгер бүгүн халиф жок деп эле баарын муширикке чыгарып эч кимге жакшы иштерин дагы жокко чыгарып отура берсек анда кандай болот бизге мейли ал өзү акмак болсо дагы өзү канчалык жаман болбосун бизге мусулмандарга жакшылыгы тийип аткан болсо ал бизге пайдасы тийип аткан болсо анын ишин баалай беребиз мисалы пайгамбар саллаллаху алейхи дагы бир аял келип күйөөм жаман жаман дегенде күйөөңдүн бир жакшы жери барбы дегенде бар, бар дейт ошол жерин карап отуруп жакшы көр дейт мусулман мусулман өзү кемчиликтүү болот ал мусулманбы мусулман ага такфир берген жоксуңбу куфр кафир деп айткан жоксуңбу демек ал бир тууганың кандай жакшылыктарда бир чогуу боло берсин жамандыктарда бири бириңе насаат айтасың мына ошол чыныгы акыл үсүнын жолу себеби эч бир адам жүз пайыз жаман эч бир адам жүз пайыз жакшы болу болбойт ошондуктан биз кырдаалга карайбыз эми Әмі азыр эмне болуп атат ким өзүнүн жамааты өзүнүн мазхабында болсо эле ошол алымды ошол падышаны жактайт анын жаман жактарын көрбөйт ал эми душман тутуп алган башка мазхабтан болсо анын жакшы жактарын көрбөйт бул фанатизм биз адилеттүү болушубуз керек мисалы мен бүгүн араб мамлекеттеринин сауд аравиянын падышасы ахснна экен акыйдасы ошону колдойм деп туруп анын бүгүн кылып аткан куфур иштерине дагы көз жумуп туруп аны колдой берсем кандай болот сен өзіңді дагы зиндик болосуң анда ошондуктан өзүңдн каршылашыңды баткакка батырып өзүңүн тарапташыңы айга көтөрбөстөн чындыкты эртишибиз керек биз напсини эмес биздин баардык үммөттү туура жолдор хак жол гана бириктириш керек бир топ же бир жамаат эмес хак жол туура иштер гана бизди бириктириш керек бириккен араб эмираттары сауд аравия египет үчөө биригип катар мамлекетин блокадага алган силер террорист ихван муслиминин жамаатын колдойт екенсіңдер деген жалаа менен ошондо катарды коргош үчүн эрдоган түркиянын армиясын жиберген түрктөрү дагы эрдоганды дагы сен ихван мусуминди колдойсуң деп ошондон келип чыкты душмандык эмнеге бул үч мамлекет ихванр муслиминге ушунчалык үч анын себеби ихванур муслимин жамааты аллахтын мыйзамы менен башкарылы деп булардын ачык кылып аткан мындай куфр иштерине алар колдобойт куфр иштерине каршы чыгат булр биз өзүбүздүн каалаганыбызды кыла албай калат экенбиз алар болсо биз өзүбүздүн бізге матхалилер болуш керек елдің баары муржи матхали болсо биздин каалаганыбызды кылабыз алар бизге каршы чыкпайт биздин куфристтерибизди қолдай береді деп мына ошондой адамдарды қолдайды аларга ешқандай шектеу жоқ бірок аллахтың аллахтын мыйзамын деп құлақ салбаган адамдарды силер ихансыңар деп туруп аларды ким колдосо аларга дагы душмандык мамиле мына ушундан келип иха муслимиде өздөрүнүн бийлигин сактап калыш үчүн өздөрүнүн бийлигин жоготуп алуу коркунучунан ушундай даражагачейи келишти биз дайым сауд аравия деп аларды тилге алып бузук иштерин баяндап келгенибиз алардын эли деген эмес алардын бийлигинин жүргүзүп аткан саясаты туура эмес саясаты ал эми эли болсо кыяматка чейин биз үчүн эң сүйүктүү эли болуп кала берет пайгамбарыбыз чыккан улут ошондой эле пайгамбарыбыздын сахабалардын урпактары бизге динди жеткирген эл бүгүн дагы туура динди сактап акылүалжаманын акыйдасын кармаган сексен пайыз аалымдар чыккан шыққан жерибиздин эли ага Аға ешқандай сөз болу мүмкін емес мен башында айтқандай падышалардың өзүнүн жеке тутунган мазхабы емес мұсылмандар үшін қандай иш қылып атканы маанилүү дедім аға бір дәлел пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам константинополду ал кім еле мына эрдогандан өткөн суфилердің суфиі мухаммад фатих болчу бирок суфий болгонуна карабастан пайгамбарыбыздын алкышына ба? ээ болуп атпайбы ал деген анын акыйдасы туура деген эмес кылган иши эң сонун деген мына ошондуктан динде кетирген катачылыктары болсо дагы үммөт үчүн кылган жакшы иштери алкышка татыктуу болот биз аларды мактай беребиз аларды жакшы көрө беребиз ошо кылган эрдиги үчүн эми мына ошол сыяктуу эле осмон империясынын жолун жолдоп аткан эрдогандын кылып аткан иштерин эмнеге биз алкыштабашыбыз керек эми аягында айтчу сөз кече күнү динин таанып намазын туура окуй албаган бир мискиндер чыгып алып эрдоганга такфир берип аткандар тез арада өздөрүнүн ыймандарын жаңылып алсын себеби бул такфир маселеси аалымдардын иши экенин канчалык оор маселе экенин учуру келгенде айтып беребиз алар эмессааф солихтер учурундагы заалым падышаларга маму язид хажаж бин юсуф сыяктуу залымдарга дагы такфир берген эмес бул оюн эмес